Алмаз Акунжанович, мен да бүгүн ошол азык түлүккө кескин түрдө баасы көтөрүлгөн боюнча маселени айтайын дедим эле да. Мен сизден бүгүн суранат элем. Келиңизчи, мен алып берейин же сиз аласызбы? Бир пачка сникерс алып барып, ошол азык түлүктү жоопкерчиликтүү министрлерге, жетекчилерге колуна мынтип берип туруп, не тормози сникерсни деп коюңузчу. Анткени мен мына айтып берейин. Мына ундун баасы көтөрүлгөндө 3 күн болду. 3 күндөн бери эмне кылды? Минсельхоз чыкты, айтты, биз сыртка унду чыгарганга тыюу салабыз деди. Деди, кылган жок. Тиги Матризеров чыкты, бизде ун жетиштүү, бизге жетет, запас бар деди. Антимонопольный чыкты да бир нерсе кылып атабыз деди. Вице-премьер чыкты, пробка болуптур железный дорогада. Болду деди. Эмне үчүн ошол 3 вице-премьер отурат? Алар түздөн-түз буга жоопкерчиликтүү. Чакырсын, бир күндө чечим кабыл отурган нерселер. Айтсын, давай, тыюу салгыла, чыкпасын ун десин. Бир. Матризеров чыгар рынокко, базарга чыгар унду. Дефицитти жокко чыгарайлы. Десе болот. Антимонопольный эмне отурасың? Цепочка менен кетти азыр баалардын баары көтөрүлүпчү. Нандын, ундун артынан нан кетти, нанын артына кафелердин тамагы ашы кетти, жана башка баардыгы бизде ошондой, бизде Кыргызстанда ошондой. Доллар көтөрүлсө дагы кетет, бир баа көтөрүлсө эле цепочка менен баары кетет да. Ошону Алмаз Акунжанович, эми мен ойлойм бул боюнча да жетекчилер сөзсүз түрдө иш чара көрөт, бирок ыкчам тормозить этпей, ыкчам бат жумушту аткарыш керек деп ойлойм.